Көчө турган көрүнүп, усу турган көп кыргыз, так ошондо көрдүңбү? Кең Алтайдын жеринден айланайын калайык, Ала Тоого бет алып. Асты жагын карасаң, кечээ күнү карачы, Камбар ата кара айгыр колдоп келген буудан, эң атырдынтып булкунтуп, эң эки тизген бир чылбыр кармай калып имерип, кос үзөңгү теминип, эң атырдынтып булкунтуп, ат ойноткон азамат астыга чыгып калыптыр. Эң атаң гүлүү дүнүйө асабасын баркылдап, эң эми колго алыптыр. Эң ушулардын баарысы астыга чыгып алган. Орто жерин көрдүңбү? Айланайын калайык, улуу көчтүн бери жагы, эң ак эле чек башында ак байбиче баарысы булар колдун ичинде, эң ак сакалын жайкалткан, ак калпагын көрдүңбү? Башына кийип алышып, жаңы журттун баарысы санжыра менен салт айткан, карлардан аркайткан, булар колдун ичинде кунан таап тердетип, так ошондо карачы, тетиги турган аристе муда колдун ичинде үйүр мал, үйүр малың бар. Айланайын калайык, чөккөн түбүнүн баарына эми чындап үйлөрүн артып алып, жалпысы көчө турган дагы бар. Атаңдын көрүнү көчүп жаткан кыргыздын эң ана гана деген багы бар. Эми көчө бергенде ойлонон калайык, арка жагын карачы, эң аты үстү азамат булар коруп келатат. Жолдон кандай иш болот? Кечээ кирген жерден уккан каңгайлы капыр журтуна кабар кетти деп уккан. Ичиң Алтай, чоң Алтай, усуң Алтай барысын бошотуп алган эр Манас, так ошондо көрдүңбү? Калмак манжу барысын чаап калган кезинде, айланайын кылайык, таап калган кезинде көксөгөн Манас көнгөн сайын түтөгөн түйгөнгүрдүн тукуму, өлгөн сайын өчүгөн өрттөнгүрдүн тукуму. Кулай бетин көргөзбөй, өкмү күчтүү кыргыз эми чындап келди деп, так ошондо көрдүңбү? Кабарым мындай угуп калды деп айтып, кулай бетин көргөзбөй, эми жолго салышты. Ушулардын баарысы эми чындап барышты. Так ошондо көрдүңбү? Берендер гана жолго салышты. Көксүнөсүң кундуз бөрк кылкылдатып кийишип, эң ушул турган эрендер эми жүрдүң тийишип, жамы журттун баарысы эң улуу көчтүн ичинде аңгеме дүкөн курашып, эми чындап жөнөштү. Кудай бетин көргөзбө, тилек тилеп алышып, жамы журттун баарысын айланан калайык, бир тилегин кыргыздын жараткан Кудай берсе деп, эми гана чындап жөнөштү. Алаңгы чабылбады, эң астынан Манас, мукабилдүү сыңнайза, кечең Абун Насыр Айкожо, Айкожодон алды элең, ак келтеси жаркылдап, айдалын белинү ачалбарсы кыңгырап, кылычыгында карачы, белдеги жылтырап, эң ушулардын баарысын алып алган Манас жоо жарагын шайланып, жоого кирсе камданып, даяр болуп калыптыр. Атаны кокуй дүнүйө жолдон жоом чыкпас деп, так ошондо көрдүңбү? Үмүт кылып алышып, эми чындап калышты. Атаңдын көрүң арман кунак барса келип кеп айтып, береним гана Манас деп айтып, эң ар бир Манаска адамын акмалап турдуң ак балта, эң ар бир баскан адамын эң акылман балтаң абабыз айтып бир турду карагыз. Жолу жол болсун жолуңдун. Ала Тоого көчүүчү кыска жолдун барысын, кас душманы жок жагын, улуу башу биреге тайгак кетүү тар жолун таанып туруңа багыз, айланайын калайык, так ошондо көрдүңбү? Биринин гана алма, биринин гана балтаң абаң. Эми жолго салсам деп, эми чындап барсам деп, жоо жарагын шайланып, айланайын калайык. Ушу турган эр Манас, так ошондо көрдүңбү? Багыдай болбостон карданып калыптыр. Калк ичинде момундай өң бузунуп карачы. 42 күн ай чыкпай, күн караңгы болчудай, 42 күн күн чыкпай, күн караңгы болчудай, 42 түн ай чыкпай, түн караңгы болчудай, жары чыгып жүзүнө кабыланма назиренин карданып калыптыр. Бул эмне болуучу? Тыныгак дүнүйө ояның, Манас, кабылан, эң астыган чыккан душманга зарынан бери көрсөтүп, так ушунду көрдүңбү? Катылып келчү душмандын катылыгын берсем деп ойлоп, жоокерчилик заманын, так ошондо көрдүңбү? Абакең мындай ойлоп келе жаткан кез экен, атаңдын көрүнү тиги турган эр Манас ак балта менен кеңешип, бүгүн жолго гана салган кез экен. Кече пайгамбардан бат алган, көңүлүнө береги, көктүн сөзүн жаталган, жан кесип жүргөндөн жандын барын билгенден, жангер кожоң атанган, эки дүйнө сырларын эңшергендей билчү экен, жандын барын кыдырып, жандын барын сылдырып, жан кесип жүрчү экен. Ак жараткан жөнүнөн айткан кепти сүйчү экен, кыйын маселеге укса, көңүлүнө түйчү экен, көдөнүнө кирчү экен, жадына бекем тийчү экен, ак жөнүндө сөздөрдү акылынан илчү экен, аз болгондо жангер 500 аша жашаптыр, өлбөстүн ашын ашаптыр. Ошентип жүргөн жан эле олуясын бар эле, такалып калбай аруак, ою дили шар эле. Абу Насыр ысымы арабтын мындай юсымын, айталбас тилдин бузугу, азыркысын сурасаң. Башкача болгон учуру мына ошондо бедеги жан кезип жүрүптүр, жандын баарын билиптир. Азирети пайгамбар айткан жолго кириптир. Андан мурун таңдасаң, акыл салып талдасаң, Ыйсанын өзүн көрүптүр, ырастап көңүл бөлүптүр. 800 ашык жыл жашап, өлбөй кожо келиптир. Мына ошондой жан экен, мактагандай бар экен. Пайгамбарлар жанында, азыркысын жангер аларга кылып камылга, улуулуктун жолуна кирген кожоң эмеспи? Улуулук жайын башынан билген кожоң эмеспи? Ыйса баштап барысын сүйгөн кожоң эмеспи? Ымнакташ аларга жүргөн кожоң эмеспи? Ак жараткан жолунда, пайгамбарлар тобунда дал ушинтип жүрүптүр, дана жолго кириптир. Олуялык кылыптыр, ошондой кылып туруптур. Арамдыктан качкын деп, адал жолду баскын деп, өкүнүп калбай артында, өз жолуңду тапкын деп, аңгеме дүкөн куруптур, антип айтып туруптур. Азгырыкка берилбе, азыткын төгүндө, ар качандан бир качан ак жазган болсун көңүлдө. Акыйкаттык жолунан ажал келсе чегинбе, жолунан тайып бул дагы жоболоң салды дедирбе. Барысынын улугу ак жараткан билгин деп, аны ошол жолго киргин деп, пайгамбардын насаатын уккан кожо бул экен. Күйдүнүн тумардай туткан кожо бул экен. Аныгында сурасаң, абалкың Ыйса батасын алган кожо бул экен. Аңгемеге аябай канган кожо бул экен. Ак жолун. Башынан салган кожо бул экен. Андан бери келгенде Хазирети Пайгамбар анын жүзүн көргөндө сакалын сылап туруптур, санатын талай угуптур. Пайгамбар айткан хадиске кадиксиз көңүл буруптур. Ар бир түрүлүү кеп айткан байкап көрчү кожого. Пайгамбар андан айткан дос душмандын абалын мезгил өтсө дос дагы балким кайра бурулуп душман болуп каларын, тескеринче душманда Теңирим өзү жалгаса достугуна жанарын байкасаң ошондой деп айткан. Пайгамбар аны кеп айткан сөз болсун жериңде досуңа катуу берилбе, кас болсо бир күн кантесиң достугу чыгып төгүнгө. Ушул сөз болсун көңүлдө, каска да катуу карышыкпа, дал ошол нерсе сыңары, а балким мүмкүн анында дос болуп бир күн чыгары деген сөзүн бул күндө дерге салып туралы. Пайгамбар айткан насат деп баяндап элге куралы. Пайгамбардын хадиси азыркы сөздүн тумары, ошолордон биздерге кезинде жеткен эмеспи? Кудайдын сөзүн аталып өзгөрбөй жеткен Кураны, ошолордун уккан жан оюна бекем туткан жан олуя болбой турабы? Дал ошонун баарысын көргөн кожоң эмеспи? Даналап көңүл ушуго бөлгөн кожоң эмеспи? Аманатын жүктөнүп, аманат жанга күч келип, өлбөй жетпей бул күнгө келген кожоң эмеспи? Пайгамбардын кашында турган кожоң эмеспи? Байкап көңүл ошого бурган кожоң эмеспи? Уккан сөзүн жүргөндөп урпактардын өзүнө сунган кожоң эмеспи? Курамалап аңгеме курган кожоң эмеспи? 40 жыл кызмат Ыйсага кылган кожоң эмеспи? Ыйса кайып болгондо. Корпустанды бет алып жылган кожоң эмеспи? Анда да арбын жылдары жүргөн кожоң эмеспи? Ан ошондой дуронду сүргөн кожоң эмеспи? Арабия жерине барган кожоң эмеспи? Арабтардын кебине канган кожоң эмеспи? Ар бир түркүн амалды салган кожоң эмеспи? Ажары бир кез нурданып жанган кожоң эмеспи? Жан кезип жүргөндөн жангер кожоң аталып калган кожоң эмеспи? Пайгамбарлар ушуга берген экен кеңешти. Алейсалам пайгамбар анын айткан кебине аныктап көңүл буруптур, анын акылына тунуптур. Ошонун жүрүп кашында олуя гана болуп чыгыптыр. Ой, байкасаң, жана кеп айткан маңдайында жүргөндө пайгамбар мындай деп айткан: ата куй дүнүйө аңдап көрүүчүнүн айткан. Атай кыргыз журтуна аныгың ушул мурастыр, абалкудан келаткан. Анда Hazreti Пайгамбар урпакка мындай деп айткан: кыйырын кезип дүйнөнүн Кытайга барып болсо да, кылчайбай элим үйрөнгүн деген сөзүн билдиңби? Дирине бекем түйгөнүн ан ошонун барысын көдөңгө салып жүргөнүн ошондой кептин айынан, олуялык жайынан Кытай беттеп бир кезде жүргөн кожоң эмеспи? Кытайдан илим алууну сүйгөн кожоң эмеспи? Чөлдөн чыгып алыптыр, кайра чөлгө келип калыптыр. Ашуусу бийик төрдашып, айдын чалкар көл басып, албан түркүн жол менен акылындаңа илимди анжыдан алуу ой менен арабтан кожу чыгыптыр, анжыны көздөй жылыптыр. 99 кечимде топон суу бузбас бечинде ойлоп чыккан кез экен. Көңүлүндө ошону. Болжоп чыккан кез экен, көйдөнгөн илим алсам деп, көп илимге кансам деп, кондоп чыккан кез экен. Өнө боюн ошого камдап чыккан кез экен. Өткөрө билим алсам деп, өзүнүн жашын билимге арнап чыккан кез экен. Пайгамбардын хадисин байкап көрсөң, тумардай кармап чыккан кез экен. Жараткан муну ушинтип жалгап чыккан кез экен. Жакшылыкты бүгүндө жандап чыккан кез экен. Абал кыргыз кеп айткан, аңдап көрсөң нен айткан. Атсынагы бир деген азамат эрдин сынагы, аңдап көрсөң миңдеген, анысы кандай экен деп аңкайып калар билбеген. Билмек беле жер кезип, алыска сапар кирбеген, сапар алып жүрбөгөн, жол азабын билгенге көр азап менен тең. Байкап көрсөң, ушуну абал кылар ушинтип, акылга кандай жөндөгөн. Ар бир сөзүң алтындай, акыл кептиң аталар айткан экен дембедем. Айдыңың айдың ап чыган, күлпөтү күндү сермеген, гүлдөлдү дорон тушунда, гүлдөп турган учурда, байпагы маанат болгондо, бакубат Дооронбек болуп, башына бакыт конгондо, атпай кыргыз тукуму. Аңдап көрсөң, ушинтип акылдап айткан ушуну, ошондой болуп калыптыр. Олуяң ишиң аныктыр, окчундан илим алсам деп, ойлонуп жолго салыптыр. Как ушинтип бугунда кондонуп жолго салыптыр. Пайгамбардын насаатын байкап билип, бугунда аңдап жолго салыптыр. Акылында жангер талдап жолго салыптыр. Анжыдан илим алсам деп, ага да бейкем кансам деп, жандап жолго салыптыр. Арабтан чыгып алыптыр. Азыркысын карасаң, анжыга келип калыптыр. Урчуктуу тоодон өтүптүр. Ушу ким дагы жаңыз улуу тоого жетиптир. Андан кийин чөл кезип, биябан чөлдөн өтүптүр. Билсең, кожон этиптир. Анжыга кирип барганча, аңгеме көрүп арганча, албан түрлүү жер көрүп, арбын арбын эл көрүп, азап тозок жыр калды. Аңдасаң, кожо тең көрүп, бу дүнүйө жалгандын баарын дагы көрүп тур, жогун дагы көрүп тур, багын дагы көрүп тур, шорун дагы көрүп тур. Аны ошентип бугунда анжыга кире бериптир. Кире берген кезинде аңдап көрсөң, агайын, бар болду бекен эсиңде? Кечең айланыш жолго салганда, арык казган адамга, аңдабастан туткунга кармалып, байың калганда, кайдан келдим эле деп, ата, мында келдим неге деп, мына ошондо байыңыз калбады белең арбанда? Ошондой кепти көп айтып, озондоп калган байыңыз. Байыңыздын абалын эсе эгер эскирбесе жадыңыз, азыркысын ошону акылга салып алыңыз. Анткенинин себеби аныктап айтып берели. Ошол байдын барган жолуна кирген экен кожоңуз. Бай жолунда бугунда жүргөн экен кожоңуз. 6000 ашык кишинин акылын бекем аздырган, айталада туткундап, арыктың ага каздырган. Аныгында бек өзүн Азезил шайтан азгырган, акылын минтип жазгырган. Ар качандан бир качан Азезилдин азгырып, арам жолду бастырган. Нескара дегенди эле ойлоп көрсөң, бул күндө өзүнөн өзүң эле ата кезиккен жан ошого калмак беле бүлүнбөй, кара жандан түңүлбөй? Азыркысын карасаң, өзгөчө түрү суук дейт, өрттөнүп күйгөн дүмүрдөй. Дал ошонун адаты өйдө төмөн жүгүрмөй, өйдө төмөн жүгүрүп, өзгөчө түрү суук дейт. Ата түрүн көргөн адамдар Азизилди көргөнсүп, абдан жаман түңүлүп, андай жолго салчу экен. Өйдө төмөн өткөндү андан кармап алчу экен, билгенин капыр кылчу экен, мындай кылып турчу экен. Ата жинине катуу тийгенди ошол жерде кырчу экен, өлүм кылып салчу экен, өзөккө канын. Жайчу экен ата жолоочуну, мындагы жолдон кармап алчу экен, жоболоңго салчу экен. Ошол жол өзүндө ойлоп көрсөң, бир акыл эмиң орноп эле турсун сезимге. Анжыга кире барганча албан кызык тамаша, ошону гана кожо көрүптүр. Ошончонун баарына ойлоп көңүл бөлүптүр. Эмикисин момундай нес караны көргөндө арман гана кылып кийиптир. Баягы баябаң айткан кептерди эми будагың айтып туруптур, муңканып кебин уруптур. Ата капырдан экен нес кара, кайдан келдим эле деп, кабылдым буга неге деп кайгырып турган кез экен. Катын менен баладан айрылып турган кез экен. Кайрып бери деп айта албай, карындан капырдын айбыгып турган кез экен. Катын менен баласын кармап алган кез экен. Каргашаны низ кара жандап алган кез экен. Азыркысын кожонун акыл эсин көңүлдө талдап алган кез экен. Уламадан уласа, билгичтерден сураса, ушул кезде билгичи мунун жайын билбептир. Азыркысын алдыда аксакал киши ким дептир, жөнүн жөндөп биле албай жөлүгөндөр жиндептир. Элинен чыккан карысы эстүүлөрдүн баарысы аны билбей турганда, акылы кетип урганда, ошол кезде жанагы оюңарга салалы. Нес каранын аты бар, азыркысы ошондой аңгеменин башы бар. Атына жын кирчү экен, ааламда кандай кызыкты, аны ушул жин билчү экен. Ар качандан бир качан аны ошонун айынан азыркысын атынын акылына кирчү экен, айтканын угуп жүрчү экен. Аныгында ушуну ападан артык сүйчү экен.